Эми тууганчылык мамилени кантип бекемдөө керек? Деги эле тууганчылык мамиле деген эмне, урматтуу бир тууганым? Кантип тууганчылык мамиле оңдолуш керек десе, бир канча иштер менен. Биринчиси, албетте, зыярат болот. Алар менен катташып, алар келип, сиз барып, карым катнаш болуп туруш керек. Алардын акыбалдарын сурап туруш керек. Ден соолук кандай, бала чака кандай, мал жан аманбы деп туруш керек. Аларга белек берип туруш керек колдон келишинче. Аларды урматтап, аларга сый көрсөтүп туруш керек. Ар биринин кадыр баркы бар, ошого жараша, кадыр баркка жараша урмат көрсөтүш керек. Ошондой эле ошо туугандардын кембагалдарына, колунда жокторуна тыйын тыпырды сөзсүз түрдө берип туруш керек. Андан сырткары алардын байларына жакшы мамиле кылып сүйлөп туруш керек. Бул бай бизге иш түшпөйт дебеш керек. Андан сырткары аксакалдарын урматтап, кичүүлөрүн ызаттап туруш керек, алсыздарын ызаттап туруш керек. Аларга мындай бир барып келип, ал абалын сурап, телефондон, кат аркылуу, WhatsApp аркылуу, интернет аркылуу сурап туруш керек, урматтуу бир тууганым. Аларды конок кылып туруш керек, келгенде жакшы тосуп алыш керек, урмат кылып төргө өткөзүп, алардын абалын сыйлап, алардын ортосунда тууганчылык мамиленин бар экендигин эстен чыгарбастан дайыма эстеп туруш керек. Ошондой эле алардын тойлоруна катышыш керек, жамандыкка катышыш керек, аларга дуба кылып туруш керек, алар жөнүндө пикирди жакшы кылып, көкүрөктү ачып туруш керек. Тууган урук мамиле бузулуп калса, оңдогонго аракет кылыш керек. Ошондой эле алар ооруп калса, зыярат кылыш керек, алар чакырган жерге барыш керек. Тууган уруктук мамиленин ичинде аларды, урматтуу бир тууганым, эң жакшысы аларга даават кылыш керек. Ошолорго намаз окуганды үйрөтүп, орозо тутканды үйрөтүп, акырындык менен динибиздин көркөмдүгүн аларга жеткириш керек. Эгер тууган урук жаман иш кылып, арак ичип, күнөө иш кылса, аны ошондон кайтарыш керек, урматтуу бир тууганым. Тууган уруктук мамиле, эгерде булар түз жолдо жүргөн болсо же булар мындай бир түз жолдо экени билинбеген болсо, катташышыбыз керек болот. Кээде тууган урук капыр болуп калат, кээде фасык болуп калат. Тууган урук кыла турган болсоң, алар сага маани бербей калган болсо, урматтуу бир тууганым, ошол убакта аны баш тартканга туура келет. Анткени сага зыян келтирип кое турган болсо, барсаң сени өзүнө тартып ала турган болсо, ошондо гана токтотууга туура келет. Бирок дайыма дуба кылып турасың. Бирок сен таасир бере турган болсоң, анда катташып деп, ошол менен мамиле үзбөш керек. Кээ бирөөнүн тууганы баптист, ага катташканы барсаң, сага сүйлөп отуруп, сени баптистке киргизип коюшу мүмкүн. Демек, бул убакта барбагының сенин далилиң күчтүү болуп, ошого айтып деп айта ала турган болсоң, ошондо гана катташ, ошондо гана барышың керек болот. Ага чейин башка мамилени кыла беришиң керек, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле, урматтуу бир тууганым, адамдын колунда дептери болуш керек. Дептеринде туугандары кимдер, таякелери кимдер, жээндери кимдер, атасынын бир туугандары, балдары кимдер, булардын телефондору, керек болсо туулган жыл күндөрүнөн бери жазып алып, адрестерин жазып, катташып, тууган урук боюнча атайын бир китепче ачып коюш керек. Тууганы ким экендигин сөзсүз түрдө, урматтуу бир тууганым, билип турушуң керек. Ошондой эле, урматтуу бир тууганым, тууган урук мамиленин ортосунда айтышпаш керек тууган урук менен. Эгерде булар урушуп кете турган болсо, тууганчылыгын ортого салып туруп, кечип коюп туруп, кечирип коюп туруп, ошолор менен катуу айтышпастан, алардын тууган болгондугу үчүн кечирип жибердим дегенди эч убакта, урматтуу бир туугандарым, эстен чыгарбаш керек.